Бишкек шаардын четиндеги Байтык айылындагы Боз Бөлтөк тоосун коргоо боюнча демилгелүү топтун өкүлдөрү аталган аймактын тоо этегине 500 түп өрүк жана кара жыгачтын көчөтүн отургузушту. Ишенбилик мамлекет башчы демилгелеген Жашыл мурас улуттук компаниясын колдоо иретинде Байтык тоосунун экологиясын сактоо айылына тегереген көрктөндүрүү максатында уюштурулду. Самалыкка президенттик аппараттын Чүй облусунун согуш ардагерлеринин коомдук бирикмесинин өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Элди Курултайдын жана башка көптөгөн мекемелердин өкүлдөрү катышты. Уюштуруучулар белгилегендей, сөздөн ишке өткөн демилге аракет эмгик акталса, Байтык тоосу жашыл аймакка айланат деген үмүт чоң. Мы давно уже планировали здесь вокруг горы Бозбөлтөк. Биз Бозбөлтөктүн тоо этектерин жашылдандырууну көптөн бери пландап келгенбиз. Байтык Баатырдын 200 жылдык мааракесинде президент бул жерге жакын карада туристтик аймак курулуп, баары жашылдандырыла турганын айтты. Бул жер 40 уруунун жана башка уюмдардын аллеясы болот. Өлкөбүздү тазалыкка үйрөтүп, жаштарга, келечек муундарга ушул бак тигип, көчөттөр тигип, жашыл мурас деген биздин чоң демилгени мындан ары алып баруу милдети болду эсептеп, мына ушул иш-чарага дагы 100'den aşık delegatlar, şahardın yaşayışları öz demilgesi insanlar gelip katışıp atacak.